Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Назарыңыздарда кайрадан эле Ош реклама каналы. Бүгүн 6 февраль 2025 жыл. Мен сиздерге ХБКда жайгашкан дос жок, Ата Курулуш компаниясы курган жаңы домдон сатыла турган эки бөлмөлүү даяр сатылуучу квартира тууралуу маалымат бермекчимин. Тех паспорту бар, туугандар, өтө сонун квартира экен. Келип эле, кудай буюрса, жашай бересиздер. Аянты дагы 65, көп чоң эмес, көп кичинекей эмес. Так, мен турган жер бул ХБК району да. Домдун алдын караңыздар: үч очок, детский площадка, подземный паркинг, охрана, ворота, баардыгы бар экен. Стройкомпания Ата Курулуш, туугандар, баарыңыздар эле билесиздер. Анан бул жерге кантип келем дей турган болсоңуздар, ХБКдагы төрт көчөнү билесиздер. Жанында областной детский больница бар, жанында Ахмет маркети бар, жанында Дакар автомойкасы бар, туугандар. Ошол жерден, төрт көчөдөн сиздер Жиделик тарапка 200 метр жүргөнүңүздөрдө мына ушул домду көрө аласыздар. Же дагы бир ориентировка, туугандар: ХБКдагы детский областной больницаны билесиздер, э? Ошонун эле артына өтсөңүздөр, ушул домду көрө аласыздар. Сатылуучу квартирабыз мына туштагы подъездде, алтынчы кабатта. Келүү жолун түшүндүргөнчө, сатыла турган жанагы эки бөлмөлүү даяр квартиранын алдына дагы келдим. Мен айткан подъездге кирип, алтынчы кабатка чыгасыздар. Лифт иштейт, туугандар. Лифттен чыгып эле солго бурулуп, квартиранын эшигин ачып, кирип келе бересиздер, туугандар. Домофон деле бар экен, көрдүңүздөр, э? Алтынчы кабат, эки бөлмөлүү квартира, жаңы ремонт, аянты 65 квадрат метр. Суу, свет, природный газ, центральный отопление, баардыгы бар, иштейт. Тех паспорту дагы бар, туугандар, эч кам санабай ала берсеңиздер болот. Мына ылдый тарабы кафе эле экен, туугандар. Жакшы. Бул жагы ажаткана, душ, бул жагы болсо кухня, ал жак болсо конок бөлмөсү, бул жак болсо спальный. Анан, туугандар, азыр саат где-то бир 4 болуп калды. Азыр квартирага күн тийип, жаркырап турган учуру. Мындайча айтканда, квартирабыз күнгөй бетте жайгашкан. Жүрүңүздөр, мына спальныйдан баштайын. Аянты 65 квадрат метр, туугандар, тех паспорт бар, баардыгы жакшы, сонун. Мына отоплениясы центральный экен, ошол информацияны эске алып коюңуздар. Мына, туугандар, ушул жерден домдун алды деги эле бүт баардык тарап көрүнүп турат. О, Сулайман тоо деле көрүнүп турат экен, көрүп атасыздар, э? Жакшы, өтө сонун. Эми жүрүңүздөр, башка бөлмөлөрүн дагы көргөзүп берейин. Мына бул жер ТВ зона болот окшойт. Так, бул жак ошондо родительский. Так, бул жак болсо, туугандар, конок бөлмөсү. Бүт баардык конокторду ушул жака алып кире бересиздер, кудай буюрса. Мына бул жака деле азыр 4 боло элек, туугандар, 3:30дан бир аз өттү саат. Квартирага күн тийип турган учуру. Жакшы, өтө сонун, ремонтторуна сөз жок, баардыгы жакшы. Так, эми жүрүңүздөр, кухняны көргөзөйүн, туугандар, анан санузелдерин көргөзөм. Мына, туугандар, кухонный гарнитурду, мына вытяжка, раковина, баардыгын орнотуп, даярдап койгон сиздерге. Баардыгы сонун экен. Туугандар, ушундай. Так, кухонный гарнитур, баардыгы жакшы. Мына бул жагы душ, раковина, күзгү, баарын орнотуп койгон, полудубал, кафель, анан теплый пол дагы бар экен, байкагансыздар, э? Так, бул жагы мына ажаткана, туугандар, аристон, раковина, баардыгы сонун. А полкалар дагы бар, э? Неме, теплый пол только душта эле экен, э? Душта теплый пол. Анан, туугандар, мына жакта полкалар дагы бар дейт. Мына самын, шампунь, баардыгын ушул жака тизип коюп кое бересиздер. Жакшы, полка кылыштын кереги жок, келип эле колдоно бересиздер, баарын даяр экен. Так, эми, туугандар, баасын айтайын. Квадрат метри өтө сонун, 65, мындай чоң эмес, кичинекей эмес. Баасы канча дей турган болсоңуздар, ар бир квадрат метри 1150 доллардан бааланды. Анан дагы кеми бар дейт. Ээсинин номери ушул видеонун экранында жазылган, өзүнө чалыңыздар, туугандар. Техпаспорту бар, келип эч нерсени ойлонбой кеңири жашай бересиздер. Баарыңыздарга ийгилик.